Саламатсыздарбы, урматтуу коллегалар, урматтуу Дастан Артышбекович, урматтуу Алмазбек Акунжанович. Мына Акрукакта көп шайлоочулар менен жолукканда мага көптөгөн региондордон көптөгөн кайрылуулар келип жатат да. Мына жакында өкмөттүн токтомуна ылайык 2020 жылдын 1-январынан баштап тейлөөчү кенже кызматкерлердин, башкача айтканда, орусча айтканда техобслуживающий персонал эмгек акысы 2 эсе көтөрүлдү. Албетте, бул мактоого аларлык иш болду, өкмөткө ыраазычылыктарды билдирсе болот. Бирок бул токтомго бардык мекемелер камтылган эмес. Мага келген кайрылуулар боюнча билим берүү мекемелеринде бул токтомго кирбей калган мына техобслуживающий персонал. Бул жердеги техобслуживающий персоналдын айлык акылары 1,5 миң, 2 миң сомду гана түзөт да. Эми бул жерде уборщицаларды, охранниктерди айтып жатам да. 2019 жылдын 1-октябрында мугалимдердин, китепканачылардын, лаборанттардын айлык акысы 30%-ке көтөрүлгөн. Бирок техобслуживающий персонал айлыктар буга да кирбей калган. Элге берген куруттан бизди неге куруткан деп нааразычылыктарын билдирип жатышат. Ушундай эле кайрылуу менен жыл бою катаал шартта, электр энергиясы жок, цивилизациядан алыс, четте калган итагар, долон, төө ашууда жашап, иштеп жатышкан гидрометеорологиянын кызматкерлери дагы кайрылып жатышат. Булардын айлык акысы 2,5 миң сомдон ашпайт экен. Жогоруда токтомго бул мекеме дагы кирбей калган. Кече күнү массалык маалымат каражаттарында Акипрессте жана башка информациялык булактарда Настатком Кыргызстандагы орточо айлык акысы 17.172 сом деп айтып жатышат. Бирок бул маалымат чындыкпы? Дал келеби чындыкка? Эгер ушундай мекемелердин ушундай айлыктары болуп жатса, аталган токтомго мекемелердин бирөө кирип, бирөө кирбей калышы нааразычылыктарды туудуруп жатат. Урматтуу Алмазбек Акунжанович, өкмөткө жеткиришибиз керек. Мен түшүнүп турам, бюджетте каражат тартыш, бирок бардык иштеген адамдардын, кызматкерлердин эмгектери бирдей бааланышы керек. Эмне себептен бир катар мекемелер бир токтомго кирип, кээ бирлер кирбей калат. Сөзсүз түрдө буга түшүндүрмө берип коюшубуз керек.